kaldırdım gürüp, Hatçavuş'tan ağlam dağı sürdügün. Balban gürüş, erodar ış köpürüp. Dinelik üçüncü göçmendir oyun öt közünün altında duravuz. Buyursa iki gündön kiyin, ikinci sentyabrda атайын үйлөрүп деңгээлде ачылыш азем болот. Өзүбүздөн барып тургандай бул жерде стадиондо баардык техникалык маселелердин баардыгы даяр. Ошол эле учурда биз азыр чыгармачылык маселе менен алек болуп жаткан жокпуз. Жалпысы 2000ге чукул катышуучу массалык түрдө ушул жерде бир сааттан ашып ачылышындагы оюн зоокту коюу менен алектенип турат. Бул жерде буга чейинки көчмөндөрдөн айырмасы өзүңүздөр көрүп тургандай техникалык мүмкүнчүлүктөр өтө чоң. Кылым кезген толук элдин толкунуп, көрккө келди ала тоонун коюну. Бүт дүйнөгө таң азалап кыргызды. Мына үч күндөн бери ушул жерде болуп жаткан даярдерчилик жана көчмөндөрдүн өтүшүн ушундай тамаша кылып отурабыз. Мен ушул көчмөндөр оюнунун Кыргызстанда болгонуна аябай кубанып отурабыз да. Себеби дүйнөдө мындай аябай чоң, аябай олуттуу жана аябай адам баласынын ушул алгачкы жашоодогу ушул жашоосун ушул жерде көрсөтүшөт. Биздин кыргыз эли үчүн бул көчмөндөрдүн оюнун өткөрүү өтө чоң сыймык болуп саналат. Мен ушул көчмөндөр оюнуну дүйнөлүк масштабка чыгарышыга колдоп кетер элем.